Гостилер бар экен, мына өздөрүнөн сурап берели. Как вам понравились блюда? Очень хорошо готовят, уход хороший, приветливый. Все очень хорошо. Мы заказываем уже второй раз здесь. Вы всегда тут этот, кушаете, да? И заказываю домой домой даже заказываю. Мне хорошо пакуют, я беру домой. Вкусно? Вкусно, хорошо, вкусно. Спасибо вам, приятного. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандарым, мекендештер, амансыздарбы? Жакшы жаңылык менен сиздер менен бөлүшөйүн деп атам. Мен азыр Академика Янгеля метросундамын. Бул жакта Караван Сарай аттуу биздин туугандар чайкана иштетишет. Кабиналар дагы бар. Дос туугандар менен келип аш жесеңиздер дагы болот. Биздин каналдан барсаңыздар, арзандатуу кылып берет, иншалла. Шефтен дагы сураштырып, толук айтып берем, менюларынан көргөзөм азыр. Арзан экен чынында. Метронун где-то бир 4-5 мүнөттүк жол экен. Автобус менен барсаңыздар дагы болот, бир эле остановка. Мен силерге барып көргөзүп, толук икир чикирине чейин көргөзүп берейин. Ана биз менен чогуу болуп туруңуздар, жүрүңүздөр. Метродон чыгып, оңго кайрылып, где-то бир 100 метр басканда могу светофорго туура келебиз. Ушул светофордун нарагында эле чайкана. Туугандар, биз адреске жетип келдик. Мына могу торговый центрдин экинчи этажына жайгашкан чайкана. Мына могу жерде, мына чайкана көрүнүп турат. Жакындатып көргөзүп коелук. Академики Янгели 6, корпус 1. Каалоочулар болсо, торговый центрдин алдынан кирсе дагы болот. Бул торговый центр эртең мененки 9дан кечки 10го чейин иштейт. Күндүз келчүлөр болсо, ушул жерден эле кире бересиздер. Негизи чайкана эртең мененки 10дон эртең мененки 5ке чейин иштейт, таңкы 5ке чейин. Биз сиздерге арканкы выходун көргөзүп берелик анда. Парковкалар көрүп атасыздар, туугандар. Мына дворлордун алдында шлагбауну жок. Мына торговый центрдин аркасында кенен парковка бар. Жүрүңүздөр анда. Парковкалар кенен, туугандар, мына. Каалоочулар, парковкасы кандай экен дегендер болсо, мына. Могу жерден экинчи этажга көтөрүлүп чыгып кетесиз, мына. Караван Сарай чайкана, кыргыздардыкы. Сигарет чеккенге мүмкүн эмес экен могу жерде. Көрдүңүздөр да. Караван Сарай чайкана. Жүрүңүздөр анда. Ассалому алейкум, кандайсыз? Соттарыңыз жакшы? Иштер болуп атабы? Кызмат кылтасыздар. Келип отуруп сүйлөшөлүк анда. Болуптур. Байкап отура берели. Где-то канчадан барат бияка? Бир чакан жентек той, түшөө той дегенде, куран окушуу деген нерсе болуп турбайбы? Өткөрсө болот, көптөгөн мероприятияларды өткөрдүк, жентек той, тойлорду, кызматтардын баарын кылып берип атабыз, Кудайга шүгүр. 100 кишиге чейин залдын негизи залга 100 киши барат. 100 киши барат. Кошумча кабиналар бар. Кабиналар, сыйлуу конокторду ошол Сыйлуу жака конокторду, отуртса болот. Мыякта төрт кабина, плюс еще чоң кабинабыз бар, 25 киши бара турган. Ама кабиналар бизге, меймандарга бекер, эч кандай предоплата, эч кандай алынбайт. Кенен отуруп сүйлөшөлүк анда, жүрүң. Бул жактан бар жок көрүнөт экен да. Көрүнөт, панорамный вид, кечинде өтө сонун. Жарык болот. Детский площадкалар бар. Как раз мына жолугушуу уюштура албай жүргөн жигиттер болсо дагы, мына бул жакты көргөзүп коелук. Биякты жаап, өзүнчө эч ким көрбөсүн деген болсочу, пардаларды. Кенен сүйлөшкөндөр менен отуруп кетсе болот экен. Андай случайлар да болду, көптөгөн туулган күндөр болду, көптөгөн мероприятиялар болду. Свиданиялар да болуп жүрдү окшойт эми, адашпасам. Кенен айтып бере бериң, канча болду ачылганыңызга, мекендештерге кандай бир арзандатуу кылып берейин деп атасыз? Ачылганыбызга буюрса бир жарым жыл болуп калды. Скидкалардан көп эле скидкаларыбыз бар, таксилерге мисалы. Өзүбүздүн мекендештер, такси мекендештерибизге чайнан бекер. Плюс еще могу райондо иштеп жүргөн курьерлерге, доставкада иштеген балдарыбызга, меймандарыбызга чайнан бекер. Плюс еще аштардын өзүнүн скидкасы бар. Аш, 1 килограмм аштын кошумча салаты бар, ачуу шорпосу. Канча салаты бар? Салаттан эки салаты бар. 1 килограмм ашка 1 килограмм эки салат. Эки салат. Плюс шербети бар, плюс бир шербет. Бир шербет, ачуу шорпосу бар жанагы. Ачуу жанагы. Лак деп коебузбу, ошонусу бар. Эгерде силердин атыңардан, Москвалардын атынан келе турган болсо, анда дагы кошумча скидка алып беребиз. Аны келсе, тияктан менен сүйлөшөбүз. Примерно кандай скидка болушу мүмкүн эми? Примерно кыла турган болсок, уже аны ойлонуштуруп көрүшүбүз керек. Эми ойлонуштурайлык дегенде, биякта куйма мороженосу бар экен. Негизи Москвада ошончо чайканаларды тартып жүрөм, туугандар, өзүңүздөр деле билесиздер. Куйма мороженое чынында биринчи жолу көрүп атам. Алла ыраазы болсун, условияны түзүп коюпсуз, келип только чай ичип кетчү эле калыптыр да бизден. Ооба, куйма мороженону бизде негизи чындап ойлонуп көрсөк эле бизде болуш керек негизи. Жок. Анда бир эки эле вид эмес, беш вкус бар: шоколадный, сливочный, там вишневый, клубничный, көптөгөн ассортименттер бар. Келип даам татып берсе болот. Суусундуктун дагы кылын холодильникке салып коюпсуз, муздак болуп. Суусундуктар өзүбүздүн ата мекендик, өзүбүздүн Кыргызстандын производстволору, шоро, максымдар. Плюс еще десерттерди биз өзүбүз жасайбыз: домашний торттор, домашний чизкейктер. Көптөгөн эле өзгөчөлүктөр бар негизи, көптөгөн акциялар, көптөгөн скидкаларыбыз бар. Чынында могу жасалгалардан өзгөчө экен, чынындачы жасалгалар жакшы экен. Чыныларга чейин илип, мына Ысык көлдүн сүрөттөрүнө чейин илип коюпсуз. Люстраңыз өзүнчө бир өзгөчө. Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик, жакшы экен. Туугандар, келе берсе, аш заказ бергенде кандай кылыш керек? Бир күн мурда айтыш керекпи же саар эле айтып койсо, кечке даяр болобу? Негизи кандай силерде? Желательно бир күн башта, кабинаны бир күн башта бронь кылып, заказ кылып койсо болот. Аштын количествосун айтып коет, канча килограмм, саат канчага чыгыш керек. Ошонусунан доска менен өзүбүз сүйлөшкөндө өзүбүз чечип алабыз клиенттер менен. Саат таңкы 5ке чейин иштегендиктен, биз любой время аш бышырып бере беребиз. Аштын түрүн бышырып беребиз: самаркандский, ташкентский, өзгенский күрүч, плюс козу гриль. Индийский аштарга чейин пишире бересиз. Козу гриль бар еще өзгөчө. Козу гриль, ошону. Козу гриль бар кошумча, плюс тандырга мариновать этип, арчага мариновать этип, тандырга бышырып беребиз. Шорпосу, салаттар менен кошумча килограммы 1300дөн. Сонун кылып мариновать этип, бир 6 саат мариновать этилет, 6 саат, 8 саатта бышат. Достор, Караван сарайына келип, мындай козу грилден жеп кеткиле, аябай сонун экен, достор, даамдуу, көңүлгө тийбейт. Мына майын деле жесең, көңүлгө тийбейт экен, от души мягкий кылып, сонун кылып бышырып беришет экен. Мына шорполору менен келип салып кеткиле от души. Баягы жанакы сыйлуу конокторду эмне менен сыйлайм дегендер болсо, мына номерлерин жазып койгонмун, адрестерин жазып койдум. Метродон пешкомдон келсеңиздер болот экен, парковкалары кенен экен, мороженоолору бар экен. Келе бересиздер анда, туугандар. Баягы дагы айта кетчү нерсе, мактанып калдыңыз: поварларды топтоп келдим мен, атайын ушу элге кызмат кылайын, даамдуу тамак бышырып берейин деп. Каяктан алып келдиңиз поварларды, сыр болбосо эгерчи? Поварларды негизи Кыргызстандан өзү Терип келдиңиз. Өзүбүздүн туугандардан терип, ашка өзүнчө бир повар, лагманга өзүнчө повар, ар бир иштин өзүнүн повару бар. Шашлыкка отдельно, мангалга отдельно поварлар. Ар бир тамакты кылдаттык менен, көңүл буруп, мээрим менен чыгарып атат, буюрса. Өтө жакшы, ишиңизге ийгилик. Туугандар, азыр отуруп сурадым да, кийин кеткенде, негизи биздин кыргыздар видеого түшүштөн аябай коркобуз. Анан кийин сурасам, люле кебабтардан жакшы сүйүп жейбиз дейт. Мына айтып коеюн, могу кусковойлордун баалары 200дөн экен, люле кебаб 150дөн экен, куриныйдан 150дөн экен. Даамын силерге бир айтып берейин, иншалла. Мына, эттери жумшак экен. Жакшы. Шербет. Аздак. Чала бересиздер, келе бересиздер. Аштын килограммы канчадан примерно? Аштын килограммы 2300дөн да. 2300дөн, э? Салаты бар ичинде, шербети, чызасы, плюс ачуу шорполору бар. Келе бересиздер, туугандар. Күтөбүз. Анан кирдичик болуп калса, Сүйүн ага менен чыгып келиңиздер. Жактан айтышат. Келгенден кийин 3 айга адреси коюп берет. Чыкпай туруп базадан чогултуп текшерип беришет. Мен өзүм дагы чыгып тартып келдим. Көп бир туугандарга пайда болду. Керек болуп калса, чалыңыздар. 24 саат бою Сүйүн агам кызматта, буюрса, туугандарым. Чала бересиздер. Чайканадан кызматта, келе бересиздер. Рахмат.